Албетте, ар бир айымзаттын кучагында гүл жана наристе болуусун каалайт экенбиз. Эч кандай гүл күтпөгөн айымдардын эмоцияларын көрөлүк. Гүл алганда кандай сезимдер болот, акыркы жолу качан гүл алышкан жана кандай гүлдү жактырышат? 8-март эл аралык айымдар күнү менен куттуктайбыз. Акыркы жолу качан гүл алдык? Жаңы жылда. Январда. 27-апрель. Эч кандай гүл дүкөнүн жарнамалабайбыз. Себеп дегенде, бул гүлдөстөнүн баардыгы өзүмдүн атымдан жана ошондой эле «Бактылуу айым» реалити долбоорунун командасынын атынан жана ошондой эле мына ушул сонун видеону, майрамдык чыгарылышыбызды тартып жаткан Icon Films командасынын атынан дагы болмокчу. Ушу келе жаткан 8-март майрамы менен куттуктайм. Ден соолукта болгула. Праздником.